Урматтуу Садыр Нуркожоевич, чакырганыңызга чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик, Алла Таалам ооматыңызды берип, бийлигиңизди түптүү, куттуу кылсын. Алла Таалам ыраазы болсун. Мен бул жерде тактоо иретинде, мына жерде насаатчы деп, мурда үгүтчү деп келдик эле. Ушуга бир Кайсы статья, кайсы статьянын пунктун айтып койсоңуз. Так, мына азыркы жаңы мага колума тийген боюнча үчүнчү берене. Үчүнчү. Төртүнчү пунктта. Төртүнчү подпункт, насаатчы. Насаатчы депчи. Ушул жерде ушул акырында мындай деп атат: каттоодон өткөн Кыргыз Республикасынын жараны. Анан бул жерде тактоо иретинде сурагым келип атат да. Бул карапайым жөн эле калк ошо кичине динди үйрөнөм, намаз үйрөнөм, өзүмдү кичине оңдойм деп 3 күнгө, 40 күнгө, бир 4 айга ушундай убакыттар чыгат да. Ошолорго тиешелүүбү же мындай дин аалымдары аттуу баштуу үгүт насаат кылып интернетте, ошолорго же жалпысынабы? Эгерде жалпысына эле болуп кала турган болсо, анда биздин жарандарыбыз, бул жердеги насаатчынын бир топ немелери бар да, жогорку билим, диплому керек, каттоодон өтүш керек. Ушулардын баардыгына кичине мындай карапайым калк кыйналып калбайбы деген бир оюм. Эгерде ага кирбейт дей турган болсо, анда проблема жок. Эгерде баардыгы ушу насаатчыга кирет дей турган болсо, анда кичине мындай ыңгайсызыраак болуп калабы деген сунушум. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу аалымдар, бул маселе боюнча өткөндө биз аалымдар менен дагы бир сыйра отуруп туруп тактап чыкканбыз. Үгүтчү болчу буга чейин, азыр эми насаатчы кылып бул жака киргизилип атат. Ошол алынган сунуш пикирлердин натыйжасында бул жерде сиз айткандай карапайым калкка тиешеси жок. Бул ошол именно фатва берип, например, YouTube канал, WhatsApp, соц тармактарда өздөрүнчө чыгып алып туруп фатва берген учурлар көбөйүүдө да. Ошолордун ишмердүүлүгүн көзөмөлгө алуу максатында киргизилген берене булчу. Анан могу ылдый тарапта өзүңүз көрүп турасыз, жетинчи подпункт, ошол эле, ушул эле берененин жетинчи подпунктунда карасаңыз, диний ырым жырымдарды өткөрүү, коомдо салт катары түптөлгөн диний ырым жырым жана чогулуштарды кошпогондо. То есть бизде салт болуп калган дин таратуу ыкмалары, аларга вообще тиешеси жок бул нерсеничи. Сен тагыраак айтчы. Мына мен азыр толук жооп ала алган жокмун, Максат ажы деле ала алган жок окшойт. Кошумча алып коеюн. Мына насаатчы деп, бул жерде жанагы мыйзамда белгиленген тартипте каттоодон өткөн Кыргыз Республикасынын жараны дейт. Молдолорго тиешелүүбү же жанагы чыгып насаат айтып жүргөндөргө да тиешелүүбү деп сурап атасыз да сиз, туурабы? Мындай, бизде жалпы эле эми кичине дин үйрөнөм деп чыгат да, кичине дааратты үйрөнүп алайын, социалдык, экономикалык, үй бүлөлүк абалдан кыйналган адамдар кичине өзүнүн кыдырып, мечиттерге барып жатып алып насаат айтат. Ошол жерде даарат үйрөнөт, намаз үйрөнөт. Анан кийин эй, Кудайдан коркуш керек экен, ынтымак болушубуз керек экен деп кичине аз маз чакырат. Ошого да тиешелүүбү же азыркы мындай аттуу баштуу көрүнгөн фатва бере турган аалымдарга эле тиешелүүбү дейм да. Жок, бул жерде Насаатчы деген термин чоң болуп атат да. Насаатчы деген сөз бул үгүтчү деген сөздөн жогору статусту ээлейт. Насаат деген сөздүн мааниси: насаат айтат, акыл айтат, үйрөтөт, билимин таратат. Ага интернеттен, массалык маалымат каражаттарынан, мисалы үчүн, бүгүнкү күндө сиз, Садыбакас ажы, мына силерде жүрөт. Ошол билими бар адамдар гана элдерге ислам динин жайылтууга укугу бар деп атабыз. Ал эми баардык жарандар, жана сиз суроо берген, мечитке барса, мечитке барып өлүм житимдерде куран окуса жана ресторандарга барганда куран окуп атпайбы, аларды баардыгы эле барып, ким кимди чакырып келсе, ошол окуй берет. Бирок насаат айтып, акыл үйрөтүп, фатва берип, динди жайылткан адамдар билимдүү болуш керек, статусу жогору болуш керек. Ошон үчүн насаатты деп жазылчу. Ал эми насаатчыга ошол зеленый свет карточканы муфтият берет. Алар текшерип, бул жарайт, бул жарабайт деп. Ошол тартип деп атпайсызбы, бул мыйзам тартипке келтирет деп. Мына тартиптин башаты ушул. Толуктоо иретинде дагы бир маселе бар бул жерде. Эгер дин насаатчы бир жердин имамы же болбосо бир жерде мугалим, мударис болуп иштесе, медреселерде, например, да, или катардагы эле бир кызматкер болсо муфтияттын системасында, ал автоматтык түрдө каттоодон бошотулат. То есть официальный представитель. Молдолук кылса мечитте же болбосо райондун имамынын карамагында иштесе же казыятта иштеген. Медресе иштетсе, расмий диний кызматкерлер автоматтык түрдө каттоодон бошотулат. Түшүнүктүү. Так. Алтынчы берененин бешинчи эмесиде диний окуу жайларда жалпы орто билим берүү 11-класс жөнүндө мыйзамдарга ылайык алар билим алгандан кийин окууга укуктуу дейт да. Ушунда тогузунчу класстын базасын бүткөндөн кийин профтехучилищаларга элдер, балдар кетет да, лицейлерге. Ушул жерде диний окуу жайларга да тогузунчу класстан кийин көп жерде кабыл алып атабыз да. Ушуну тогузунчу класстан кийин кабыл алсак деген маселе. Бешинчи пункт. Өткөндө айттык да, ошодон калыптыр да. Алтынчы берененин бешинчи пунктун айтып атасызбы? Ооба. Так, дин комиссиясы, айтчы, 11-классты тогузунчу класска деп коелу дейт. Бул негизинен биздин билим берүү, бул маселе негизинен билим берүү мыйзамында биздин ошол жакта уже камтылып калган да. 11-класстан. 11-класс деп айтылып калган да уже чи. Баягы медресе, анан университет, ислам университеттерине кетет. Анан экинчи жагы бар: бул жерде бала толук калыптана элек дагы, анан негизги биринчи мындай базовый билимдерин, диний билимдерди алып алгандан кийин, 11-класстан кийин уже баланын как психологический эмеси полностью калыптангандан кийин барса жакшы болот. Базовый билимди алып алгандан кийин анан кете берсе болот деп. Ооба, ошондой сунуштун эмеси менен, ошондой максатты көздөп 11-класс калган болчу. Ошо билим берүү мыйзамында ушундай барбы, 11-класстан? Калган, уже камтылган уже. Анда ал жакты дагы өзгөртүш керек болуп калат да. Максат ажы, сиздин. Бул жерде менин жеке оюм, биздеги конституция боюнчачы милдеттүү жалпы негизги билим менен орто негизги билим да. Милдеттүү баягы жалпы негизги билим тогуз эле да милдеттүүсү, ал эми орто билим болсо бул укуктуу. Анан эң негизинде көбүнчө ата энелер бала кичине чоң болуп, 10-, 11-класс болуп калганда кылмышкерлик, каракчылык, бузукулукка кетпеш үчүн балдарын медресеге берет. Ошол моменттен, ошон үчүн мына ал жердеги жалпы конституциянын талабына деле жараша болот, бул тогуздан кийин болсо жакшы болмок. Ал, Максат ама, ал маселе бизде бул жерде каралган мыйзам долбоорундачы. Вот жана биздин балдарыбыз секцияларга барышып атпайбы, спорт секцияларыначы, ошол сыяктуу эле бизде, например, орто мектепте окуп аткан биздин балдар орто мектептин окуусун бүткөндөн кийин обедтен кийин 1-2 саатка билим алууга, диний билим алууга укуктуу, ал нерсе каралган. А бул негизги вот диний билим алуу, жогорку билим, жогорку диний билим алуу максатында кетчүлөргө айтылып атат да, 11-класстан кийин кетсин депчи. А сиз айтып аткан маселе, ал бар, базовый религиозный образованияны алыша берет, курстарга барышып элечи. То есть бул мыйзам жогорку окуу жайга, жанагы ислам университетине бара турган деп, тогуздан эмес, 11ден барсын, бүтүп алып барсын деп атабыз, э? Ооба. Ана Куран жаттайм дегендерге. Медреселерге эме жок да, бизде барып атпайбы, жаш балдар окуп атат. Алар окуп атат, ал маселе жок. Даже биринчи класстан барса деле ага эме жок, каршылык жок ага. Медреселерге барып окуганга негизи каршылык жок, биз ага каршылык көрсөтпөйбүз ага. Каршылык жок энди. Бул ошо жогорку окуу жайларга экен да, диний жогорку окуу жайларда деп кошуп койсоңор да болот экен ушул жерин, могу жерде. Ошо жакшы болмок, диний жогорку окуу жайларга деп койсо, кошуп жакшы болмок. Жогорку деп койгула, кошуп койгула могу жерден жогорку деп деген сөздү, диний жогорку окуу жайларда деп койгула, ошондо эле түшүнүктүү болот калганы баары. Тактоо иретинде мына 12-беренеде биринчи пунктта диний окуу жайлар борбордук башкаруу органынын муфтият балансында гана болушу керек деп. Эми бул баягы юридикалык жак го. Анан кийин мен ушул жерде сунушум, көзөмөлдү бекемдеп, анан кийин баягы лицензия жана башка, ансыз деле азыр госкомиссия муфтиятта көп көзөмөлгө кирип атат. Ушуну муфтияттын балансында болбой эле, мечиттер муфтияттын балансында болуп, бирок частный, жеке менчик бирөө кура турган болсо, аны муфтияттын балансына өткөрүп берип койсо, кийин мындай ишмердүүлүккө суусап деле мындай эме эле болуп калат да, сууп эле калат. Ушул жерде мен жеке өзүндө эле калса деп айтат элем. Тигил бир эме болуш керек да, пирамида бийлик. Мисалы, биз силерге берип атпайбызбы, муфтият менен аалымдар кеңешин күчтөгүлө деп атабыз. Кыйын аалымдардын баарын киргизгиле ошол жака деп атабыз. Анан баары бир эмеге баш ийген туура да. Мисалы, мен өзүм барып алып, айылыма барып туруп, бир медресе салып алып туруп, анан бирөөнү коюп алып, бул менин медресем, анан мен эч кимге баш ийбейм, сага бербейм деген, бул туура эмес болуп калат да. Мен да мечит салгам ал убакта, баягы 2000-жылдары эле, атамдын көзү тирүү кезде. Дароо эле ошол жылы өткөрүп бергенбиз, мынакей деп туруп, баардык документтерин бүтүп салып, мына мечит муфтияттыкы деп туруп, областтыкы деп. Анан молдолорду да ошол область койгондо бир эме порядок болуш керек да, тартип болуш керек да. А то колунда бар адамдар көп да бизде, республиканын баардык булуң бурчунда мисалы. Анан ар бир айылда эле барып алып же болбосо бир райондун центрине барып алып, салып алып эле, анан өзүм башкарам, бул менин өзүмдүн медресем болот деп, ар ким өзүнчө башкара берсе, анда кандай болуп калат анда? Бул жагынан сизге макул эмесмин. Ал медресе салабы, мечит салабы, Алланын ыраазычылыгын алайын деп салып атат да. Анан алып алып, анан менчик мечит кылып алсак, анда болбой калат да. Ошону салып, мынакей деп туруп, Аллах көрүп турат мына деп туруп, мечитке өткөрүп бериш керек, то есть тиги муфтиятка балансыңа коюп берейин мына деп туруп. Ошондо эки эсе сообун алат. Салып бергени бир сооп, өткөрүп бергени экинчи сооп болот да, мына деп туруп. Эң туура, президенттин айтканы эң туура. Жана төртүнчү статьянын эшик кагуу боюнча бир талкуулап коебузбу? Ал боюнча пикир кандай? Бир орток пикирге келдик, туурабы? Дин таанылуу максатында диний багыттагы объекттерди кошпогондо. Бул тууралуу, урматтуу Саныр Нуркожоевич, бир канча жолу сиздин алдыңызда кезинче бейтараптык да кылып койдук, анча мынча эме кылыпчы. Анан баардыгыбыз муфтият, анан башка аалымдар менен деле келишип, бир пикирге келгенбиз, кудай буюрса, иншалла. Анда бир жерге подпункт кылып киргизип койсо болобу, мындай, кандай десем, мечитке чакыруу тыюу салынбайт деп конкретно? Жок, мечитке вообще тыюу салынбайт, мечитке чакырууга. Анан азыр жаңы мындай заманбап 21-кылымдагы технологияларды пайдаланып атат да, туурабы? Мына жана айтып атат, сиз мисалы үчүн WhatsApp аркылуу канча деген жүздөгөн, миңдеген кишилердин жүрөгүнө такылдатып атпайсызбы. Обязательно эшикти такылдаткан ал эми азыркы актуальность 21-кылымда. Анын эң биринчи эле максаты, философиясы баягы Кудайды эстетүү да. Мына азыркы жаңы коммуникациянын шарттары менен толук кандуу ушул жанагы тиги дааваттын омурткасы десе, азыр современный омуртка бар, мына бүт жайылса болот. Үнүңөрдү, главное, үнүңөрдү, сөзүңөрдү, ниетиңер элге жетип атат да. Россия жергесинде жашап жаткан биздин мекендештер тиякта балдары мектепке, бакчага жашынан баргандыгы себептүү кыргыз тилин дээрлик унуткан. Анан атайын кыргыз тилин үйрөнүш үчүн айылга ата энесине жөнөтөт экен бияка, жайкы салууда. Анан ошодон пайдаланып суранып атышат да бизден. Ушу жайкы эс алуудан пайдаланып, биз мечитке берсек болобу балдарды? Жайкы эс алуу учурунда окуу лагерлерине деп. Анан ушул мен көрбөй атам да, мына жерде лагерь уюштурулуп калып атат да биздин муфтияттын уруксаты менен жайкы эс алууда. Анан тияка окутайлы десе, баягы башында сөз сүйлөнүп өтпөдүбү, ар кандай агымдарга кирип, балдар кичине кыйналып атышыптыр, ата энелерине баш ийбей. Кечээ мен Россияга бардым эле, ошолор талап кылышты. Ошону бир жөнгө сала аласыздарбы, бизге бир шарт түзүп бере аласыздарбы? Биз эми 3 айда гана ушу бошоп калат экенбиз. Анда дагы эгерде биздин жумушубуздан баягы эмгек өргөсү болуп калса, ошондо балдарыбыз менен барабыз, болбосо жөнөтүп беребиз. Анан балдарыбыз көзөмөлдө болуп, эч кур десе бир ай бою салт санааны, үрп адатты, кааданы, анан кичине бир Куран окуп келип алса, биз үчүн жакшы экен. Эми биз качан кетебиз бул жактан деп ушинтип атышат деп. Ушул жерде азыр мен лагерь жөнүндө көрбөй атам да. Эртең Ошону мыйзамга жазганга туура болобу, болбойбу лагерь? Ал аны мындай өзүбүз эле мындай эле уюштурсак, мыйзамы жок элечи, муфтият уюштурса, мисалы, биз шарттарды түзүп берсек, мунун эч кандай жаманчылыгы болбойт, анын зыяны болбойт анын. Эң Эми жакшы. баягы мектепте окуган балдарын алып жиберип, бияктан сабак окутуп, кичине динге үйрөтүп, анан ыймандуулукка чакырып койсок деп атабыз да. Аны бул мыйзамга киргизгенде, ал лагерь уюштуруу деген бул мыйзамга кирген болбой калат да. Аны өзүбүз эле кылалы, ага биз эч каршылыгыбыз жок. Эң жакшы, рахмат, Алла. Колубуздан келген жардамыбызды беребиз ага. Рахмат, чоң рахмат. Анда эгерде дагы үйгө баргандан кийин дагы карайсыңар да, жатып алып, бир сыйра шашпай карап, анан кийин эми акыркы вариантын мынакей дин комиссиясы менен. Алмамбет, сен жоопкер болчусуң бул мыйзамга. Экөөңөр баардыгын азыркы алымча кошумчалар менен толуктап туруп алып келгиле. Анан бир сыйра баардыгына кайрадан дагы таратып бергиле. Анан болду дегенден кийин, анан мен кол коюп, анан кийин Жогорку Кеңешке жөнөткөндөй бололук акыркы варианты. Жарайт. Эми бул жерде, урматтуу дин аалымдары, биз сиздерге жардам гана берели деп атабыз. Биз сиздерди бир мындай бир ары болгула, бери болгула деп башкаруу эмес. Мына, дин комиссиясы менен өткөндө муфтиятты дагы отургузуп, кабинетиме чакырып алып туруп, Замир Кары да катышты, өткөндө дагы Алмамбет бар элең, экөөнү айттым. Биз силерди башкаруу эмес, дин комиссиясынын милдети координация кылуу. Эгерде туура эмес динге кетип бараткан болсо, мындай бир коркунуч жаратып аткан болсо мамлекетке, анда ошол жагынан гана. А так силер буларды баягы башкарып алып, ары бол, бери бол, мындай чечим чыгар, тигиндей чечим эмес. Биз чечимди бүт муфтият менен дин аалымдарына берип атабыз. Мен жана сөзүмдүн акырында айтайын деп атканым, могу күчтүү биздин аалымдарды да аалымдар кеңешине киргизбейсиздерби? Бир мындай бир кулак болуп туруп, бир пирамида болуп туруп, анан кийин мына муфтият менен аалымдар чечими кеңеши кандай чечим чыгарды, ошону аткар деп туруп, баарын мынтип туруп үстөлдү бир уруп аткардырбайсыздарбы? Ошондо биз дин тармагын бир укмуш калыбына келтирип алган болот элек да. Эч кандай бир Хизбут Тахрир, Якын Инкар, мисалы, Якын Инкарлар аябай мындай радикал болушат турбайбы булар аябай. Берки Хизбут Тахрирлар деле ошондой болот экен. Биз бир эле кыргызбыз го, бир эле мусулман динин ханафи мазхабы менен эле кетпейлиби? Ошолордун баарын өзүңөрдүн алдыңарга алып келбейсиңерби, аалымдар кеңеши менен муфтияттын алдына? Ошого сиздердин көмөк. Биз күч колдонуп, аларды камап, анан аларды неме кылгандан көрөкчө, силердики тезирээк дагы сиңет да аларгачы, тезирээк силер бура аласыңар да ошону. Ошон үчүн могу аалымдар кеңешине мына Максат ажыны, Токтомушев, Садыбакас Бөөлүв ажыны, Нурулло шейх дейт, Абдырахман шейх дейт. Мен буларды да интернеттен көп көрөм, насааттарын көп карап тыңшайбыз, миллиондогон көрүүчүлөр бар. Анан ушуларды дагы киргизбейсиздерби 21дин арасына? Же болбосо 25 кылып койгула же 21дин арасына киргизгиле. Эми бул менин эми сунушубуз. Эми силердин ишиңерге кийлигишпейбиз го, конечно. Кандай шайланат, кандай коесуңар, мен деле билбейм муну. Просто аалымдар кеңешин алсам, ошо 21 киши бар экен. Мен жокторун айтып атам да. Бир ынтымакка келбейлиби? Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымак болсоңор, бир муштум болсоңор, тез эле иретке салып коебуз бат эле. Жыйынтыктайлы. Жыйынтыктардын алдынан да дин комиссиясы менен Алмамбет азыркы бүгүнкү сунуш, түшкөн сунуштарды оңдоп, толуктап жанагы жерге, анан кийин ошол сунуш берген адамдардын кол койдуруп туруп, анан мага алып келгиле мыйзамды. Ар бир бетине кол койгула. Анан сунуштары, кандай сунуш түшсө, биз кабыл алдык да, ошонун баарын так ошондой кылып туруп, анан кол койдургула. Мисалы, Максат ажыдан түштү, Садыбакас ажыдан түштү, дагы те четте отурган калпак, сиз жаш баладан, андан түштү, дагы кимдерден түштү? Сизден түштү, Бакыт мырзадан түштү. Ушуларга кол койгузуп алып туруп, мынакей, бүттү деп туруп алып келгиле. Анан мен акыркысын оформить этип туруп, анан жөнөтөлүк аппаратты. Анда жыйыныбызды жыйынтыктайлы. Келип бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Алла ыраазы болсун. Ишибиз алдыга жыла берсин, тынччылык болсун.